Айына 135 000 сом кирешеси бар квартирный бизнес шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Бул жер кайсыл жерде дегендер үчүн, Кудайберген базары менен Дордой Моторс базарынын жанында эле жайгашкан. Тагыраак дарегин айта турган болсок, Ден Саяпина көчөсү менен Патриса Лумумба көчөсүнүн кесилишинен эле, Патриса Лумумба менен бир аз ылдый түшсөңүздөр, сол тарапка биринчи повороттон 9-январь көчөсүнө бурулуп, 114-дарекке келесиздер, туугандар. Өтө сонун, баардык документтери так, таза, колдо, 3 сотых жер аянтында жайгашкан. Коммуникациянын баардыгы центральный: газ, канализация, суу, свет, баардыгы бар. Мектеп, бала бакчага дагы жакын жайгашкан. Бул жагынан ошол Ден Саяпина көчөсүнө жакын, 50 метр аралыкта, туугандар. Локациясы өтө сонун: Кудайберген базары жаныңыздарда, өйдө тарабында Дордой Моторс базары дагы жакын жайгашкан. Эгерде ушундай квартирный бизнес кимге кызык болсо, ээсинин номерин экранга калтырып койдук, түз эле чалып байланышсаңыздар болот. Сатыла турган баасы 165 000 доллар, кеми бар деп бааланууда. Албетте, сүйлөшүү жолдору болот, туугандар. Ээсиге түз эле чалып, жаккан болсо, баалашып алсаңыздар болот. Бизден алыстабай, видеону аягына чейин күзөтүп туруңуздар, бир катар четинен сиздерге көрсөтүп берели. Бул жак тарабынан ушул негизги кирген воротасы, көрдүңүздөр. Анан бул жагында болсо ушул жерде квартиранттарга ылайыкташтырылган эки ажатканасы бар, туугандар. Анан бул жагында ушул эки кабат болгон: биринчи кабатында төрт квартира, экинчи кабатында төрт квартира. Анан бул тарабында өзүнчө үч комнаталуу квартирасы дагы бар экен. Орточо эсеп менен айына 135 000 сом таза кирешеси бар, туугандар. Бул жагында негизи ушул жердеги жашоочулар колдоно турган, тамак аш бышырган бул жагында газ плиталары дагы турат, бул жагында стиральный машинкалары дагы турат, көрдүңүздөр. Бул жагынан экинчи кабаттагы квартирага чыксак, анан бул жагынан болсо биринчи кабаттагы квартира. Бул жагынан бир катар сиздерге көрсөтөлү, анан экинчи кабатынан дагы көрсөтөбүз. Бул жак жагы мынакей. Негизинен ушул квартиралар жылытуу системасы отопление менен. Кааласаңыздар, газ менен жылытсаңыздар болот, кааласаңыздар, көмүр менен жылытсаңыздар болот. Өтө сонун экен. Бул жер базарга жакын болгондугу үчүн, туугандар, квартиранттар үзүлбөйт. Келиңиздер андан бери. Бул жак жагы биринчи бөлмө болсо, бул жак жагы экинчи бөлмө. Баардыгынын ичи оп окшош, туугандар. Өтө сонун. Эгерде ушул жер кимге кызык болсо же болбосо ушундай кирешеси бар үй издеген дос тууган тааныштар болсо, жиберип коюңуздар. Бул жак жагы болсо душу, көрдүңүздөр. Ушул жердеги квартиранттарга баардыгы колдоно турган, баардыгы үчүн душ, туугандар. Бул жак жагы мынакей, баардыгынын ичи ушундай оп окшош да, ичи кенен, көрдүңүздөр. Бул жагында тумбочкасы, анан бул жагында бир кишилик дивандан экөөсү, анан бул жагында чай иче турган стол, стулдары, бул жагы чакан болгон ашкана эмеректери, баардыгы ушул жерде калат, туугандар, көрдүңүздөр. Бул жагынан жылытуу батарейкалары орнотулган, күн батыш тарабынан пластик терезелери коюлган, жалпысынан потолоктору бийик. Биринчи кабатта ушундай окшош болгон төрт бөлмө бар, көрдүңүздөр. Өтө сонун. Анан бул жагында дагы үч бөлмө болгон өзүнчө дагы бир квартира бар экен. Ушул жер кимге кызык болсо, ээсинин номери экранда турат, түз эле чалып байланышсаңыздар болот, туугандар. Коммуникациянын баардыгы центральный: газ, канализация, суу, свет, баардыгы бар, туугандар. Мектеп, бала бакчага дагы жакын экен. Жүрүңүздөр, эми экинчи кабатка чыгайлы. Экинчи кабатка чыккан лестницалары дагы ушундай темирден жасалган, туугандар. Бул жерде, экинчи кабатта жалпысынан дагы бул жагында төрт бөлмө бар: биринчи, экинчи, үчүнчү, те төрдөгү туштагы бөлмө, туугандар. Ал жак жагы эки бөлмөлүү квартира экен. Мынакей, бул жак жагы болсо дагы эле ошо биринчи кабаттагы оп окшош эле, туугандар. Планы окшош эле салынган экен, көрдүңүздөрбү? Мына ушул турушу бойдон калат да. Мынакей, көрдүңүздөрбү, ушул эмеректер, чай иче турган стол, стулдар. Бул бир кишилик, бул жагында дагы бир кишилик, анан бул жагында кийим салганы чакан болгон шкафы, көрдүңүздөр. Алсаңыздар, ушул бойдон эле сиздерге калтырат экен. Баардык батирлердин, квартиралардын ичи оп окшош, туугандар. Өтө сонун. Эң негизгиси, баардык документтери так, таза, колдо, туугандар. Коммуникациянын баардыгы центральный: газ, канализация, суу, свет, баардыгы бар экен. Мектеп, бала бакча дагы жакын. Бул жагында Кудайберген базары, өйдө тарабында Дордой Моторс базары, анан кийин ошол жанагы чоң трасса Ден Саяпина көчөсүнө дагы 50 метр эле аралыкта жайгашкан, туугандар. Ал көчөгө чыксаңыздар, шаардын баардык тарабына автобус каттамдары дагы каттайт. Өтө сонун. Ушул жер кимге кызык болсо, экранга ээсинин номерин калтырып койдук, түз эле чалып, келип көрүп, жаккан болсо, баалашып алсаңыздар болот. Сатыла турган баасы 165 000 доллар, кеми бар деп бааланууда, туугандар. Анан жаккан болсо, дагы бир катар баалашып алсаңыздар болот. Сиздер менен тез кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, лайктан басып, анан ушул видеону ушундай кирешеси бар үй издеген дос, тууган, тааныштарга, WhatsApp группаларга бөлүшүп коюңуздар.